1-Май округу, Сурабалдиева. Урматтуу төрага, эми негизи мындай да: кыргыз тили керекпи, керек жокпу, мамлекеттик тил керекпи, керек жокпу деген талкуу парламентте болбош керек. Керек. Чоң точка коюп эле, анан бул жерде 90 депутаттын ичинен ызылдап, өткөн жумада жылдыргыла деп ызылдаган кана өзү? 18 депутат отурабыз, уят да. Ошондуктан талкууну токтотуп, ушул маселени добушка коюп же ар бир фракциядан сүйлөйм десе, макул, бир эки депутат сүйлөсүн. Бирок мен ойлойм, биякта кыргыз тили керек деген адамдар отурат да, мамлекеттик тил өнүгүш керек деген адамдар отурат да. Анан бул жерде министр айымды чакыртып алып, Каныбек мырзаны чакыртып алып, эми бул адамдардын кийин бул тарыхта кала турган салыгы, салып кошуп аткан салым эмгеги чоң болуп болуш керек да. Урматтуу коллегалар, кандай дейсиңер? Кыскартып эле ушуну добушка коюп койбойлубу? Уят да, кошуна мамлекеттер карап атып, бул кыргыздар дагы эле Киргизия болгусу келет деп бизди карап атат. А канчалык мындай суранган сайын, ошончолук Кыргызстан боло албай жатабыз да. Рахмат. Добушка коюп коесуздарбы, сураныч. Рахмат.